Салам алейкум баарыңыздарга. Менин атым Күмүшай, Оштон болом, таргетологмун. Менде ситуация кандай? Мен 22-июнда туулгам, 22.06.90, 22.06.90. И менде поддержка кыла турган муж жок, только өзүмдү өзүм поддержка кылам. Вот мен все время ага доказать этем деп эле ушинтип эле жүрөм да. Ал азыр, кудайга шүгүр, азыр өзүмдүн кирешем бар, Оштон офис ачканмын, обучение кылам, онлайн, оффлайн обучение кылам. Ага чейин частный клиника менен айлыкка иштешкенмин, 6 ай иштештик биз ал менен. Кыскасы, көп эле каршылыктар болду, где то мен өзүм деле жалкоолук кылдым, бирок обучение көп сатып алдым, чындыгында көп обучение сатып алдым. Где то өзүм даяр эмес болгон уровеньге дагы кол сунуп көрдүм. Аны мен уже кийин түшүндүм да, мен азыр түшүнүп атам эми осознанно: мен анда даяр эмес элем, значит, потому что мен буга чейин дагы 40 миңге наставничествого барып көргөм да. И бул или ошибка, или плюс. Күйөөм айткан да мунучу, ал азыркыга чейин мындай айтат да: «Сен калп эле окуй бересиң, анан кийин сен ошол 40 миңди бирөөгө берип койдуң», — депчи. Просто так дейт да, просто так. Бирок мен ал жерде ошондо эме ийгиликке жетпегендирмин, ошондо мындай результат көрсөтпөдүм, бирок ошондо деле бир пайдалуу нерсе алгам да. Азыр уже осознанно түшүнүп атам: значит, ошондо мен даяр эмес экен элем, менин билимим даяр эмес экен эле. Вот азыр осознанно келдим, мен уже өзүм жасап көрдүм, бирок запись боюнча да окугам, но мондой масштабно окуган эмесмин. Өзүмдүн ошо билимим менен запуск кылып көрдүм. Буга чейин только өзүм сатам, өзүм өзүм продюсермин, өзүм өзүм сатуу менеджермин, өзүм макеттеримди дагы өзүм жасайм, баракчамды өзүм алып барам, все я делаю сама до сих пор. Азыр мобилограф деп жазганым, помощнигим бар деп, сиңдим, бир тууган сиңдим, мен аны Бишкектен чакырып алдым. Бишкекте давайте кошулабыз экөөбүз, эме, ишти алып барайлы, бул жакта экөөбүз кошулсак, иш жакшы жүрөт и акча дагы көбүрөөк болот. Азыркы учурда менин каалоом бул масштаб, офисим бар, билимим, кудайга шүгүр, учурга чейин 1,5 жыл таргетолог болуп иштеген болсом, көп келген клиенттерим, кудайга шүгүр, ыраазы. Бир клиент менен долго 6 ай, 5 ай иштешем. Учурда дагы бир айлык клиентим менен уже алтынчы ай иштеп атабыз. Ювелирный серебро сатат алар, недавно магазин ачты, одежда тоже, аны дагы мага ишенип тапшырды.